Өлкөдө спорттун жаңы түрү болгон endurance боюнча мелдеш өтөт. Май айынын аягына белгиленген таймаш Чүй облусунун аймагында жүрмөкчү. Аты эле башкача болбосо спорттун бул түрү кыргыз элине жакын жана биздин ат чабышка окшош дешет уюштуруучулар. Endurance Европада популярдуу спорттун түрү, ал боюнча дүйнөлүк чемпионаттар дагы өтөт. Этот спорт, эта дисциплина относится. Спорттун бул түрү ат спортунун классикалык түрүнө кирет. Ал жерде 7 спорттун түрү бар. Быйыл Францияда дүйнөлүк ат оюндары болот. Endurance абдан популярдуу. Акыркы убакта Орто Азияда кенен жайылып бара жатат. Анын тарыхы да бай. Аскердик спорттун түрү деп койсок да болот. Эң узак аралыкты чабандес 10 саатта басып өтүшү керек. Такая дисциплина очень популярная, сейчас входит в моду в Центральной Азии. Endurance ат менен узак аралыкка жарышуу болуп саналат. Англис тилинен которгондо бул сөз чыдамкайлык дегенди түшүндүрөт. Ошондуктан спортчулар 40 чакырымдан 160 чакырым аралыкка чейинки дистанцияларда жарышат. Ал эми аларга негизги талап ушул аралыкты басып өтүүдө күлүгүнүн буту аксабай, жону жоорубай жана шайдоот болуп турушу керек. Эң кызыктуу жери бул жерде жанагындай чапкылап атты загонять этпей, жай бастырабы, желдиреби, ушинтип ушул жана 40, 60, 80, 160 километрди өтүш керек. Мунун результаты эмне? Ошол балдарды кызыктырыш ошол атка, ошол ат менен иштеген аттарын кызыктырыш, аты менен өзүнүн болгон мамилесин абдан өзгөртүү, атка болгон мамиле, ат дагы ошол үстүндө жүргөн кишини кадимкидей баш ийип калат да, таанышып бири-бирин. Ушул культураны өстүрүш деген максат болуп атат да. Өлкөнүн ат багуучулар союзунун төрагасынын орун басары Бектур Кубанычбековдун айтымына караганда, endurance кыргыз жылкысы үчүн ыңгайлуу спорт. Анткени биздин аргымактар көтөрүмдүү келип, көпкө чарчабай чуркай алат. Бу жерге көп деле ошол элден мындай бир кандай десем, англис таза кандуу атын алам деп, андай бир чоң каражат деле жоготпойт. Баягы эле өзүнүн минип жүргөн айгырларын, аттарын, ошол эле өзүнүн малын жакшыраак бир эмеге каратып, ошо бир жакшы кыргыз тулпаларын чыгарып алса, ошону мингенге да жакшы, чапканга да жакшы. Эскерте кетсек, endurance боюнча Кыргызстанда биринчи мелдеш 24-25 майда Чүй боорунда өтөт. Ал эми демилгечилер үстүздөгү жылы 3 мелдеш өткөрүүнү пландап жатат.